Arabanızlar, efirde unutman. Bugün biz 1916 yılı bolgon Ürkün okuyasının 100 yıllığına karata bayılkı yıl başından ayağına çeyin bu cönde söz kılsa da tuğra gele turgan yıl. Oşonduktan bugün Ulu Ürkün uluttuk adaviyatta degen temada kep kılgan çoğulu oturabız. Men oñ jağımda belgülü jurnalist, publicist, коомдук ишмер Эсенбай Нурушев отурат. Андан кийин Кыргыз Улуттук Университетинин профессору Садык Алахан отурат. Андан кийин Улуттук Университеттин доценти Аскар Медетов отурат. Сол жагымда белгилүү адабиятчы Омор Соронов агабыз. Анан филология илимдеринин доктору Курманбек Абакиров отурат, профессор. Анан тарых илимдеринин доктору, тарыхчы Тынчтыкбек Чоротегин отурат. Тынчтык мырза, сизден баштайлы эми. Канчадагы тарых силерге жакын. 16-чы жылдын окуясы боюнча эки түрлүү пикирлер бар. Бир, бул эки элдин пикири эки башка. Ал ортодогу саясатчылардын да пикирлери эки башка. Бирок биздин жалпы коомчулукта ушул 16-чы жылдын ошол кездеги ахвалын толук ачып бере турган адабияттар анчалык, маалыматтар анчалык жетишсиз да. Мисалы, Жусуп Абдрахмановдун күндөлүктөрү бар кишилер, андан учкай бир кичинекей маалымат алат. Башка биздин Абдырасул Токтомушевдун чыгармаларын окуган кишилер, иши кылып ушундай Токонбаевдин кандуу жылдарын окугандар ар кайсы чыгармадан ар кандай таасир алышы мүмкүн да. Сиз айтып берсеңиз, ушул 16-чы жылдагы окуя, андан кийин совет доорунда өзгөчө. Орус эли менен жашап турган кезде кандайча чагылдырылды, кандай чыгармаларга тыюу салынды дегендей, кандай чыгармалар куугунтукта жүрдү, кандай болуп кирди бул улуттук адабиятка? Абдан жакшы. Эң соңку бир жакшы кабарды кыстара кетелик. Улуттук Илимдер Академиясы 3 томдук бир китеп чыгарып атат. Биринчи томунда жалаң архивдик маалыматтар, экинчи томунда ошо эскерүүлөр, алардын арасында сиз жогоруда атап өткөн, үчүнчү томунда көркөм чыгармалардан үзүндүлөр болуп, ушул 3 башка өңүттөн карап ошо соңку жыйнак дайыралып атат. Ал жыйнакка кирбеген да абдан жаңы архивдик маалыматтар, Германиядан алынган, Орусиядан, Түркиядан алынган маалыматтар жарыяланып жатат. Быйылкы жылы өзгөчө баса белгилечү нерсе Кыргызстан гана саясий эркин көрсөтүп 1916 жылкы улуттук боштондук көтөрүлүшүнүн 100 жылдыгын белгиледи. Атайын атабейитте эстелик тургузулду. Марксисттик лениндик идеологияга таянып жасалган ошол совет учурундагы иштердин жакшы жактары да болгон. Дароо айтыш керек, падышалык режимди ушундай сындап, ага караганда биз айырмалуу болчубуз деп бир көп нерселерди жарыялатышкан. Бирок баскыч менен алганда ошол таптык көз караштын өзү бир катар чыныгы окуяларды бурмалаганга жол ачкандыгы да белгилүү. Байманаптын өкүлдөрү болгон көтөрүлүш очокторунда хан жарыяланган далай чыгаган азаматтар жөнүндө жылуу сөз айтылган эмес. Алар айрымдары ошол совет доору кулаганга чейин эле эске алынган эмес. Анан ошол 30-жылдарда баягы сталиндик репрессиялар учурунда бир топ чыгармалар куугунтукталгандыгы да эсибизде. Кийин мисалы үчүн ал Токонбаевдин эле баягы кандуу жылдарга арналган чыгармасынын өзүнүн тагдырын кийин мисалы үчүн 50-чы жылдардан кийин бул цензура андан ары уланып далай көркөм чыгармалар бизге жетпей калган. Баягы эле цензуранын өзү биздин кээ бир көркөм адабиятыбызда кайра караштырып, эгер Байманаптын урпактары жазган чыгармалар болсо, алар дагы текчеде калган дагы, алар кол жазма түрүндө жокко чыгарылган учурлар да болгон. Демек ошол цензуралык чектөөлөр аркылуу биз
Ошол доорду биз кайсы бир деңгээлде бурмалап карадык десек да болот да. Анан ошол көтөрүлүштүн тарыхын караганда кээ бир элдин азаматтары, уулдары болгон кишилерди элге тарых алып келиш үчүн анын тегин бурмалаш керек да болгон. Мисалы үчүн Ырбайым Төлө уулу деген ушул жанагы Боом капчыгайында орус аскерлерин буктурмага алып алардын обозун жанагы алып келаткан курал жарактарын тартып алган киши бул Баймараптын урпагы болгон. А бирок аны элге жеткириш үчүн жөнөкөй эле карапайым кедей дыйкандын ичинен чыккан баатыр деп көрсөткөнгө аргас болушкан. Анан жалпысынан ошол доордун элесин чагылдырганда таптык көз карашты баса белгилейбиз деп жатып, менимче окуядагы лидерлердин ишмердиги көмүскө калган. Ошо лидерлер ошол учурда жергиликтүү тектүү эл жакшылары дегендер. Алар көтөрүлүштүн алдында бири бирине кабарчылар жиберип, бири бири менен маалымат алышып, өз ара курултайга келгенге аракет кылышкан. Алардын арасында айрымдары орустарды колдоп чыкса, кээлери бул орустарга каршы өзүнчө бир хандык түзүү аракетин көтөрүшкөн. Ушулардын баардыгы совет учурунда адабиятта чагылдырылган. Кээ бир чыгармалар ошо идеологиялык чектөөлөргө мындай ылайык болбогондуктан кол жазмалар бөлүмүндө сакталып кала берген, жарык да көрүшкөн эмес. Алар эгемен доорду гана жарык көрдү. Мына ушулардын баарын окудуңуз, айтсаңыз, бизде жагымпоздук саясат бар, билесиз. Кайсы бир элдин алдында чөгөлөмөй, жүгүнмөй саясаты бар. Муну Салижан агабыз өксүк комплекс деп койчу эле. Ушуга да алдырбай улуттук бир кызыкчылыктарга дагы өтө берилип кетпей, пролетардык көз караш менен да шашки вон деген саясат менен кыйкырбай, мындай бир абдан адилет, калыс караган бирөө болду. Мисалы Гитлер жөнүндө көп жазышты, бирок азыр Фесттин жанагы 2-3 китебин айтышат да, бул абдан реалдуу жазылган, эч кимге тарткан эмес, калыс жазылган деп. Ушундай чыгарма барбы бул 16-чы жыл боюнча? Азыр кызыктуу чыгармалар жарыяланып атат. Мисалы үчүн Арслан Капайболунун Мисмилдирик деген романы дал ушул доор менен байланыштуу жаңыча көз карашта жазылган чыгарма дейбиз. Анан Темирбек Жолдубаевдин Актоко деген бир повести чыкты. Анда ушу кыргыздардын арасында келин болуп калган орус келини ал жөнүндө 16 жылга байланыштуу түздөн түз. Аларда ушундай жаңы өңүттөө бар. Анан Бактыбек Максутовдун бир драмасы чыкты. Ошол драманы да Каракол театры койгон экен. Ошондо да жаңы таптык көз караштан мындай обочо болуп туруп чыныгы сүрөттү тартканга аракет кылган. Анан кийин жаңы драмалар чыкты дейт. Мен анысын текстин таанышкан жокмун, бирок торпобузда ошондой жаңычыл чыгарма бар десек болот. Сиз билесиз да, тарыхта тарыхтын принцип историзма деп коет го. Ушул бар да, ушул биздин чыгармаларда карманабы бардык чыгармаларда. Тарыхый ылуулук жөнүндө мисалы үчүн абдан жакшы суроо. Энесай Кыргыз каганатынын тарыхы жөнүндө жазган кээ бир романчыларыбыз бизде мисалы үчүн мылтык менен атты деген сыяктуу нерселер киргизип жиберген. Ал кезде мылтык болгон эмес да. Ушул сыяктуу жактан алганда тарыхый ылуулук өзгөчө маанилүү шартта. Анан биздин соңку чыгармаларда көркөм шөкөттөйбүз деп атып тарыхый ылуулуктан чегинип кеткен учурлар негизи дээрлик баардык эле чыгармаларда жолугат десек болот да. Мындай ала качып турат, э? Ала качып турушат. Мисалы үчүн баягы Төлөгөн Касымбеков аксакал деле келгенинде Токтогул менен Фрунзени жолуктуруп коет го. Ушул сыяктуу бир айтылса да айтылбаса да заказ аткарып жиберейин деген учурлар бар. Сөзсүз эле баягы эл достугу болсун, ушул сыяктуу шарттарды аткарабыз деген нерселер болот экен. Негизи биздин постсоветтик учур деле советтик учурдан алыс кете элек да менимче. Эми ал психология көп жылга чейин сиңип калды го деп ойлоп атабыз. Ушул күнгө чейин эле чыкпай атпайбы? Ушул күнгө чейин эле мына ошол
үркүн боюнча эстелик орнотуп аткан кезде тиги эмне дейт, бул эмне дейт дегенде бир жалтактаган, кылчактаган психология кала бериптир да бизде. Атургай совет доорун көрбөгөн партиянын колунда иштебегендерде деле ушул психология бар экен. Мен кийинки жаштардан да көрүп бир кызыктай абалда калып атам да. Илгерки парт функционерлер болсо бир жөн, алардын баарын мүйүзүн аралап, түбүнө кислота куюп, экинчи өчпөс кылып салган. Алар түшүнүктүү. Анан ал компартиянын колунда иштебеген, алардын системасын көрбөгөн жаш балдар да турганда бул система. Бул коркунуч туудурат экен. Мурда совет мезгилинде ошо көркөм адабиятта албетте Турусбековдун, Токомбаевдин токтомуштун чыгармаларында мектеп программасында мындай үстүртөн окутулуп келген да. Ал эми илимде эми баягы тарых илиминде албетте изилденип келген Кушбек Исенбаев эрдик кылган десек болот. Анан кийин бирок башка мындай кеңир изилденген эмес, үгүт насыят иштери жүргүзүлгөн эмес. Мисалы бизде мындай бир калемкерлер бар, эми жазуучулар деп коелук, журналисттердин деле көбү ошондой. Эгер мамлекет башчысы үн чукпаса, алар жазбайт. Ооба. Мисалы Акаев 96 жылы үн чукпай эле койду эле 80 жылдыкты. Ошо боюнча эле калып калды. Ооба. Баягы патриот деген, анан мен эч кимден коркпойм дегендер эле бирдеме жазбаса кала берди. 80 жылдык деле оңой дата эмес болчу. Ооба. Ал кетип калды. 2006 жыл болсо ал эч ким түшүнгөн да жок эмне болуп атканын. Ошо оюндан ал кетти 90 жылдыгы. Туурабы? Эми 100 жылдыгында бул өзү Анжиян өрөөндө башталган окуя. Ооба. Чынында бул Кыргызстандан башталган жок. Кожоентте барбы ичинде? Кожоентте башталды. 1916 жылы 4 июлда Кожоенттик кыргыздар, Баткендик кыргыздар да катышты ага. Кожоентте башталды, бирок Өзбекстан унчуккан жок. Бул жолу айрылды. Ушул окуялар болду, далай камалды. Ага чейин те токтогулдарды камаган учурда Анжиян көтөрүлүшү деген чатак бар болчу аякта. Анан ошондон бергиле аткан кишилер дагы өлкөлөр унчуккан жок. Сейфуллин өзү катышкан, өзү көргөн ошо казактарда да көтөрүлүш болгон. Болгонбу? Торгойдо болду. Болгон. Анан кийин тиги аларда бирок ушу Миржаков Дулатов деген казактын жазуусу бар, репрессия болуп кийин акталган. Ошол Дулатов айтып атат, өзүнүн ойгон казак деген китебинин гонорарын кыргызга китебинин гонорарын которгон. Себеби дегенде дейт. Ушул 16 жылкы тиги толкундоолордо эң көп кырылган, эң көп азап тарткан, эң көп ушу эме көргөн кыргыз калкы болду. Биздин боордошторубуз. Мен ушуларга жардам берем деп ошол калем акысын, китебин калем акысын кыргыздарга жөнөтүп атат. Мурдагы деле учурда деле коммунисттердин учурунда, азыркы эгемендик учурда дагы объективдүүрөөк жазган бирөө жарым барбы деген маселе келгенде ушу көп барактап отуруп үркүн маселеси, үркүнгө мамиле кылуу маселеси согушка чейин бир топ активдүү болгон экен. Согушка чейин көркөм чыгармаларда көп жазылыптыр. Анан кийин жанагы саясий ишмерлер дагы көп жазыптыр. Мисалы үчүн өзүбүздүн да Жусуп Абдрахманов, Турар Рыскуловдун момундай китеби бар 16 жыл жөнүндө. Чейин репрессия, согушка чейин бул өтө активдүү каралып, анан объективдүү каралган экен. Мунун себептерин ошо Турар Рыскуловдор, тиги Жусуп Абдрахмановдор себептерин так эле жазып койгон. Эмне үчүн ушул 16 жылкы согуш чыкты деп, эме улуттук боштондук кыймыл үркүн чыкты деп туруп жазып коюшкан. Ал жанагы жерди тартып алуу, элди кыйноо, анан жанагы падышанын июндагы буйругу жана жарлыгы эң акыркы ошол эме болуп тамчы болуп анан кийин элдин көтөрүлгөндүгүн алар и жанагы Турар Рыскуловду окуп отурсак баардыгы жанагы чыгымдар, адам чыгымы, мал жандык чыгымы цифралар менен берилет, таблицалар менен берилет. Жалаң казактардыкы же? Жок, ошо жалпы борбордук Азияда Түркстан боюнча деп берилет да. Анан ошондой эле нерсени биздин Жусуп Абдрахманов деле жазып атпайбы? Жусуп Абдрахманов деле кадимкидей жазып анан жанагы сиз айткан жанагы кайсыл чыгарма бир топ объективдүүлүгүндө чындыкка жакын дегенде мен дале болсо кандуу жылдарды айтар элем. Таң алдындан эмес, кандуу жылдарды.
кандуу жылдарда Токонбаев жанагы саясаттын саясий ишмерлердин 16 жылга болгон мамилеси объективдүүрөктүгүнөн себеби ага башибектик бийлик өзү да жол берген. Ал сар падышалык Россиянын кылмышы катары каралганда ошонун камкорлугу катары падышалык Россиянын мындай бир адат мындай бир рамкага сыйбаган бир жоругу катары мамиле кылган башибектер. Ал Токомбаев да түрмөдө болду да. Ал кишиде да жак бар. Кандуу жылдарда ошол 16 жылдын кайгы касирети муң кайгысы аз кандай бийик деңгээлде сүрөттөлгөн канчалык ошол бийиктикке азыр да жете элек 16 жыл маселесинде мына эң акыркы мына тынчтык эми айткан тиги Аслан Капаевдин жана мисбилдириги менен мына Олжобай Шакирдин эмеси сыясы куйрукка элек куюн доору да ушулар да кандуу жылдагыдай ачык сүрөттөлө элек. Ачык дегенде мен таптакыр эле кыра бергенин сүрөттөгөн жокмун, просто адамдын психологиясы ошол учурдагы жана душманга болгон жек көрүүнүн мындай адамдын ичинде баяндалышы ушул маселелерге келгенде албетте элдин кырылышы анын процесси кандуу жылдарга деңгээлинде азыр эч ким чыга элек. Коке, чындыгында эле азыр туура айттыңыздар да, согушка чейинки мезгилде ошол адабиятта болобу, ошол окуяларды изилдөөдө болобу кыйла ачыктык бар баардыгы. Жанагындай совет бийлиги орноду, элдин баарын ошого ишендириш керек. Совет бийлиги падышачылык бийликке караганда алда канча адамгерчиликтүү, демократиялуу, жана башка жана башка деген нерселерге ишендирүү керек деген нерсе жол берсе керек. Анан ошон үчүн жанагы жазылган күндөлүктөр, эскерүүлөр, адабий чыгармалардын өзүлөрү дагы абдан көп жагынан реалдуу десек болот да. А согуштан кийин бул мамиле өзгөрүп кеткен. Мисалы үчүн согушка чейинки чыгармалардан биз тиги Баялиевдин Ажарын, Элебаевдин Узак жолун, Кандуу жылдарды Токонбаевдин Какшаалдан, анан Токтомушовдун Какшаалдан катын, анан бир катар аңгемелерди тиги буларды эстей көрөбүз. А согуштан кийин дээрлик жок. Дээрлик жок. Менин оюмча болгону Айткулов Киевдин жанагы чыр дөбөсүндө гана бул тема кичине кыйыр сүрөттөлөт, андан кийин дээрлик жок. Анан эмне үчүн деп ойлойм да мен мисалы үчүн. Согуштан кийин бул темага кайрылуу кооптуу болуп калды. Ачык түрдө албетте тыюу салган эч ким жок. Партиялык эч кандай бир декрет токтом болгон эмес. Бирок бул жагдайда жазылган чыгармалар кандай болбосун баары бир орус кыргыз мамилесин козгойт деген көмүскө түшүнүк калыптанып калды жазуучуларда дагы. Болбосо мисалы үчүн ошол эле асты ошол көтөрүлүшкө өзүлөрү катышып калган мисалы үчүн эс тартып жигит болуп калган учурдагы мисалы үчүн Баялинов, Токонбаев, тиги түштүктө эң мыкты бир жазуучу болгон Мамасалы Абдукаримов деген мисалы үчүн, анан же болбосо Түгөлбай Сыдыкбеков, баягы кичинекей болсо дагы эми ошол катышкан адамдардын баарынан уккан да аларчы, ата энесинен болобу, бир туугандарынан болобу жана башкалар дегендейчи. Алар эмне үчүн жазбайт эле да? Жазыш кооптуу болуп калды. Айтайын дегеним, аны тарыхый жактан изилдөө бул өзүнчө маселе албетте. Ал илимпоздордун иши, ошол фактыларды, окуялардын мүнөзүн, жүрүшүн, ошол көтөрүлүштө лидер болгон же болбосо тескерисинче тоскоолдук кылган адамдардын каршылаштары, падышалык армиянын офицерлеринин, солдаттарынын жүзүн ачып берүү деген маселе, анан эл аралык кырдаал ошол учурда кандай эле деген сыяктуулар, бул таптаза илимий маселе. Менимче илимпоздор адабияттын алдына түшүп биринчи баарын тактап бериш керек болуп ойлойбуз да. Антпесе баары чатышып адабиятчы өзүнчө жазып жибериши мүмкүн окуяларды. Бул дайым эле мындай эмес экен. Мисалы үчүн тарыхчылардын алдында Кокон хандыгындагы кыргыздардын ролу жөнүндө Төлөгөн Касымбеков Сынган кылыч аркылуу биринчи чыкты. Ал тарыхчыларга ошол багытты ачып берген да. 20-30 жылдардагы мыкты маалыматтар азыр кайра эле тастыкталып атат. Мунун дароо белгилеп аташ керек. Анан биз азыр тарыхчылардын иши жөнүндө айткан жокпуз. Илимпоздор, сиз тема бергенде берки көркөм адабият боюнча айттыңыз да, ошон үчүн мен бийлик иш алган жокмун. Бирок бир гана нерсесин айтайын, тарыхчыларды байлап матагандагы бир нерсе болгон экинчи дүйнө соогуштан кийин СССРде
мыкты баатыр эл орус эли экендиги гана жетиштүү болуп калды. Ошон үчүн Манастын миң жылдыгын, 1150 жылдыгын белгилейбиз деген баардык долбоорлордун баары токтотулду. Манас изилдеген кишилер четинен түрмөгө камалды. Бизде орус колониализми жакшы колониализм болчу деген концепция таңууланып калды. Мына ушунун өзү тарыхчыларга да кедерги болду. Тарыхчылар дегенде эң биринчи ушул маселеде, башка маселеде дагы мына Белек Салтоноевди эстеш керек да. Албетте. Мына эгемендүүлүк келди дегенден кийин мына өлкө маселесин көтөрүп кыргыздар чыгып атты. Бирок ошону элге жеткире турган жазылып калган документти карашкан жок. Мына Белек Салтоноев 16-чы жыл деген жазбасы турат, араб тамгасында жазылган боюнча. Анан аны неме жанагы эки томдук аягынан чалабыла киргизипти. Ошолорду ошол убакта алып туруп элге жарыялаганда канча жакшы болот эле. Анан жанагы суроодо манабу эчтекеден коркпой чыккан баатырлар деп мен ушу Мукай Элебаевди айтат элем. Мукай Элебаевди узак жол эч кандай цензура эчтеке кыла алган эмес. Кийин дагы эчтеке кылган жок. Ошон ичинде орус аскерлеринин бир жолдо бараткан жерде кыргыздарды жаткырып, башыңар жагып жаттылар деп туруп кыздарын тартып жаман иштерди жасап коюп кетип калган жерлери айылгыча эле китепке кирип келе атат. Анан цензура көрүп атабы, көргөн жок, билбейм. Кичинекей тоскоолдук болсо Мукай ошого өлгүчө каршы чыккан неме болгон да. Анан ошол Мукай Элебаевдин узак жолун кыйын кезең, анан экинчи бирок узак жолдун экинчи китебинен үзүндүлөрдү мен кошо жарыяладым. Мына былтыр чыкты. Ошол китеп өкмөт каржылаган, сатылбай эле бүт мектептерге башка жака жеткирилет деген эч жерге жетпептир. Мен Ошто, баш Жалал Абадтын баар жеринен мектептерден сурасам, ал китепти көргөнү жок дейт. Анан эсеке, сиз мына эл аралык нормаларды жакшы билесиз. Бирөө айтат, ушу армияны мына азыр эле сөз болду, Армениядагыдай геноцид болгон деп. Экинчиси айтат, геноцид болуш үчүн баланча 100 000 же баланча миллион кырылыш керек. Силер азыр эле кырылып калыпсыңар, силердин саныңар жетпейт. Геноцид, геноцид керек болуп калат силердики деп. Айтор ушундай сөздөр көп да 16-чы жыл боюнча. Босниядагы окуяны алайлы. Жакында эле болду да, Сребреница дегенде, э? Босниялык мусулмандардын, ошол жердеги босниялык мусулмандардын жана сербтер кырып берген. Кызыл Чырым уюмунун маалыматы боюнча 7 000, эл аралык башка бир уюмдардын мнеси боюнча 8 000, өздөрүнүкү боюнча ошо 8 000дин тегерегинде, жалпылап айтканда 10 000. 10 000 босниялык мусулман кырылып калган, кырып салышкан. Ошону мына эл аралык трибунал изилдеп, канча жыл изилдеп, э? Ошону геноцид деп атады. Атады. Гагадагы трибунал кадимкидей эле аныктама чыгарды. Бул преступление геноцида. Гагада ООНу өзү түзгөн. 2015 жылы Коопсуздук кеңешине мына Британия сунуш кылды. Ушу Сребреницадагы окуяны, кызыл кыргынды геноцид деп тааныйлы деп. Британия колдоду, Франция колдоду, Америка колдоду, Кытай калыс калды. Россия жана вето салып койду, себеби укугу бар. Бул азыр муну геноцид деп таанысак шартка эмнеге туура келбейт. Анан мындай да, бул жерде өтө кызык нерселер бар. Бул геноцид деген термин өзү кайдан чыккан, кандай кылган, мен анын тарыхын айтып отурбайм, өтө көп нерселер бар. Анан бул 48-чи жылы кабыл алып атканда аябай кызыл чеке болуп талашкан. Ошондо көп державалар каршы чыккан. Бул конвенцияны эң акырында Кошмо Штаттары 84-чү жылы экен, ошондо ратификациядан өткөрдү. Себеби алардын да моюнунда бар да. Индейстердин геноциди. Орустардыкы болсо андан башка.
иши кылып бардыгы британиялыктардыкы бар, Францияныкы бар. Анан ошого келгенде булар жалтактап калды. Эгер мындай кылып ала турган болсок, мондай деген бүтүм чыгара турган болсок, кийин ушул улуу державалар жооп тартып калат экен деп. Бул жөнүндө Ив Тернан деген бар, франциялык. Тарыхчы өзү Сорбон, Сорбон университетинде профессор, анан жанагы чекрасыз врачтар деген дарыгерлер деген уюмда көп жыл жүргөн, армян геноцидин изилдеген 63-жылдан баштап. Ушул анан бир топ Бен Кирнан деген дагы бир профессор бар. Ошонун китеби чыгып атат. Канду Блон дейт. Спартадан тартып Дарфур, Дарфурга чейинки массалык жана кыргындардын анан геноциддердин тарыхы деп. Атүгүл мына Азербайжандын Нагорный жанагы Тоолу Карабах боюнча койгон бир талабы бар. Бир кыштактын элин ушу кырып берди деп Арменияга ушу геноцид боюнча коюп жүргөн доомат бар да. Ошону да киргизет. Эстешет да. А биздин 16-жы жыл жок. Бул болгон эмес дей да. Эч ким билбейт экен. Себеби ошол анча-мынча билген кишилер тигилер көңүл бурган эмес. Мунун эми мындай карап көрсөк, биздин кыргыздын тарыхы мына 2000 жылдан ашат деп атабыз, э? 2000 жылдын ичинде кыргыздын тарыхында ушундай маалымат калган эмес да, ушунчалык массалык түрдө кырылган бир окуя жок. Маалымат жок. Атүгүл мына Енисей доорунда түрктөр барып басып алып түнүндө кырып салып атпайбы кыргыздарды. Ошондо да мынча киши кырылды, анчамчы кырылды деген бир маалымат жок да. 16-жы жыл кыргыздын ошо 2000 жылдан ашык тарыхындагы эң бир чоң кыргын болгон. Бул чоң азыркы термин менен айтканда гуманитардык катастрофа болгон. Ошого карабай ушул дүйнөлүк тарыха кире албай калды. Дүйнөлүк тарых эмес, мына өзүбүздүн ичибизде кыргыз тарыхынын өзүндө көп талаштуу пикирлер бар. Алиге чейин айта албай аткан. Эми биз 21-чи кылымдын башында биз ошо тоодо табылган сөөк, мергенчинин сөөгү, чене эле 16-жы жылдагы кыргынга кабылгандын сөөгү, аны жооп бериш оңой эле экен. Сөөктү алып, атайын жакшы ДНКсынан бери анализ кылып бүтө туруш керек. Дароо эле аны чуркап көрүстөнгө жакшыралы деп чуркабастан аны күтүп, жакында мына Мексикадагы анан берки ошо Латын Америкасындагы кээ бир салгылашуу болгон жерлерди изилдешип анан маалыматтарын жарыялашты да ошо сөөктөрдүн негизинде. Ким конкискадорлор өлтүрдү барып туруп испандык жазалоочулар же ишара өлүштү. Ошолордун баарын анализдеп анан бейтарап бир жыйынтык чыгарышты да. Көрсө баягы испандык падышага тигилер өзү отчет жиберишпир да, биз баарын кырып салдык деп. Өздөрү 100 чакты, 100 эле 200 киши болсо кантип 10,000 деген кишини кырды. Алар так көрсөткөн эмес. Салгылашуудагы сөөктөрдү изилдеп көрүп көрсө баягы бийликтеги азчылыкты түзгөн уруусуна көпчүлүктү түзгөндөрдү белгилер тукурушуптур. Анан алар ишара салгылашып бири бирин кырыптыр. Жерин берки конкистадорлор ээлеп алыптыр. Ошонун өзү объектүүдү бир археологиялык жана мындай айтканда сөөктөр изилдеген башка дагы баягы кылмыш иликтеген сыяктуу илим бар эмеспи криминалистикалык. Ошолордун айкалышкан жеринен чындык чыгып атат. Биз азыр дагы ушуну тоолордогу табылган сөөктөрдүн негизинде козгошубуз керек. Ошонун негизинде кээ бир мыкаачылык иштердин бети ачылышы мүмкүн. А кээ бир сөөктөр маселен таптакыр башка доорго таандык болушу мүмкүн. Мисалы үчүн кийинки доордогу мергенчилердики болуп калышы мүмкүн ар кандай. Ушунун баардыгын биз анализдеш үчүн саясатташтырбай жакшылап иликтеш керек да. Муну колуна калем кармаган тарыхый окуяларга кайрыла турган кишилерге бир өзүнчө талап болуш керек го деп ойлоп атам. Себеби булар тарыхты жакшы изилдеш керек. Биринчиде бейтарап позициядан туруп эгер чындыкты язам десе туурабы?
Экинчиден, ушул бир мыкаачылыкты аябай көркөм сүрөттөсөм, аябай жетерине жеткизсем эле бул чыгарма күчтүү болот деп ойлоп алган авторлор көп бизде. А бирок анын артында эмне турат? Ошол 4 бет бычак менен сайгылап өлтүрүп атканды сүрөттөгөндүн ордуна бир сүйлөм менен андан да коркунучтуу нерсени жазып коюшу мүмкүн чыгарма жазуучу. Ушул сыяктуу бир мындай талаптар бар бизде. Үркүн боюнча эң биринчи мындай пайда болгон чыгарма бул Алдаш Молдонун эмеси поэмасы. Үркүн деп аталат. Аталышы эле ошондой үркүн. Кийин анан алты шаар анан мындай деген бөлүмдөрү бар. Аны эми билесиздер Алдаш Молдо бул өтө билимдүү киши болгон, сабаттуу киши болгон. Демек билимдүү сабаттуу киши ал коомдун өнүгүү жол жоболорун да аңдап түшүнө алган киши болгон. Анан ошонун жазганы 3 бөлүмдөн турат. Эми бул поэма, сонун көркөм, эми ал табиятынан сүрөткер да, художник. Анан ошондо биринчи жанагы эменин үркүндүн жүрүшүн айтканда ал айтат ушул жанагы терминдерге чейин айтат да, мисалы үчүн исписок түзүлгөн да, тизме түзүлгөн. Ал ошо испискесин өрттөп сал, испискесин тытып сал деп элеме кылат. Ошондо үркүндүн жүрүшүндө жанагы процесстин өзү жанагы кыргын ага чейинки окуяны да сүрөттөйт да бул киши. Ага чейин эмне үчүн ушундай эл көтөрүлүп чыгып кетти? Анан айтат ал мунун эки себеби болду дейт. Биринчиси ошол жанагы Ак падышанын июндагы эмеси жарлыгы. Анан ошого ылайык 21 жаштан 48 жашка чейинки эр кишинин бардыгын тыл жумушуна алуунун мунун өзүн жергиликтүү байлар өз кызыкчылыгына пайдаланып кетти дейт да. Өз кызыкчылыгына пайдаланып мисалы үчүн ал ошо аттары менен айтат кишилердин жана манаптын байдын атын айтып туруп ал жанагы батма жесирдин баласын тиги баласынын өзүнүн ордуна жиберип атыптыр. Элдин кыжырланышы ушудан да келип чыккан. Эмне үчүн жанагы биз мисалы үчүн барса барсын тегиз барайлы, тегиз барайлы. Эмне үчүн тиги байдын баласы барбайт дагы менин балам барат, Осман тиги эме батма жесирдин баласы барат деп. Анан ушул жерде мен такай мисалы үчүн азыркы айрым көз караштарга бир кандайдыр бир өлчөмдө туура келбеген мындай бир көз карас болушу мүмкүн. 30-жылдардагы калемкерлердин ичинен эң сабаттуусу Узакбай Абдыкаим менен Мукаеле Вагит болгон. Булар жүрөгү күчү эле кишилер болчу да. Вот жүрөгү күчү эле кишилер. Абдыкаим менен ошо Узакбай Абдыкаим болгон да. Андан кийин Чыкем келди. Ооба, мамлекеттин машинеси тепсе элек. Жанындагысын атып кете элек учур болчу да. Мындай корко турган эчтекеси жок. Бир жаңыдан көкүрөгү көтөрүлүп советтик гражданин болуп анан чындыкты бетке айтышып эркиндик деген ушул деп кабыл алып турган кездери болгон да. Ленин өзү великорусский шовинизм деп аны четке кагып тургандан баштап мына 40-жылга чейин 38-ке чейин да. Бул саясат эркиндик берди да кишилерге. Ошон үчүн жазып атышат. Кийинкилер деле жазмак. Бирок 38-ден кийин таптакыр башкача болду. Жазуучулардын жүрөгү чыгып калды да. Тем эле 48-жылдан андан бетер. Ив Тернон жазып атат да. 5 жыл бою колониализмдин эмнесинчи? Эмнеси кандай болгон? Ошол жазып атат. Мунун эки окшоштугу болгон дейт. Бул дейт биринчиси баягы цивилизатор. Жалган цивилизатор. Менен миссия менен келип дейт. Биз жаман эл экен, караңгы эл экен, ушуну цивилизацияга алып чыгып, маданиятташтырайлы, алдыңкы элге кошоюлу десе, ошо биздин саясат түшүнбөй койду бул деп. Ушундай бир жалган миним менен келет дейт. Анан европейцтер дейт, европалыктар. Өзүнө ушунчалык ишенген дейт өзүнүн мыктылыгына. Ошол жергиликтүү башка элди дейт, өзү менен өзүндөй эле бир адам экенин аңдаган эмес дейт. Түшүнгөн эмес. Түшүнгөн эмес дейт. Бул адам эмес. Адамдан башкача жаралып калган эмне да, ошентип беркейип караган дейт. Анан экинчи бир артык дагы бир немеси, булар доктрина открытия деп коет. Кайсыл жерди ким ачса, ошол жер толугу менен эл журту менен ошонун карамагына өтүш керек. Ошондуктан индейчтерди ушундай кылган. Доктрин дискавери деп коет. Анан ким кайсыл жерди каратып алса, басып алса, ал дагы ошол жердеги толук ошол каратып алган мамлекеттин карамагына өтүш керек деп. Ушундай кийин анан Американын күчү менен
бир норманы кабыл алышты. Бир мамлекет бир жерге барып ээ болсо, 200 жылдан кийин ал жер эл журту менен бүт ошол мамлекеттин менчигин өтөт. Көп нерсеси бар да. Анан ошонун бардыгы мына колониализмдин ошол негизги доктриналары 16-чы жылда толугу менен көрүндү. Толугу менен көрүндү. Садык туура айтып атат. Биринчиси эле ошончо келип, ошол элди өзүнө сиңирип эл кыла албай койду. Орус Бухарасынын орустун падышасы менен сыймыктанам, ушунун үчүн жанымды берем, ушул менин өлкөм деп мындай айтып атат жанагы Чолпонбайдай мени кыргыз чыкпай койду. Өзүнө сиңире албай койду. Анан дагы бир нерсе цивилизация болду, анан цивилизацияны алып келди, жамандык жакшылыгына карабай деп азыр биздин тарыхчылар, кээ бир тарыхчылар жазып атат. Тиги төңкөрүш чыгып кетпесе, кыргыздын баарында тиги нарынга жана индейчтерге апарып бир лагерь куруп ошол жерде кармамак. Ошондой план бар болчу. Ошо. Эчтеме кылган жок. Совет өкмөтү эмне кылды? Орус шовинизмин айыптады, орустар эмес, мына бардыгыңар теңсиңер деп. Окубайм деген кыргызды күчкө салып окутту. Туурабы? Тегиз барын каттанытты. Канча 16-чы жылдан кийин өтө азайып кеткен экен. Ошон согушка чейин эле кыргыз эки эсе көбөйүптүр тукум жагынан. Могул жерге келип илимдер академиясын ачты, атайын комиссия түздү. Ишаналы Арабаев тиги Касым Тыныстаровдорду баш кылып Ташкенге отургузуп коюп, акчасын берип мына кыргыздын алипесин түзгүлө деп алипесин түздүрүп берди. Совет өкмөтү жаманбы жакшыбы кыргыздын адабий тилин калыпташтырып берди. Каалайсыңбы жокпу ушул тилде сүйлөгүн. Ушул тил сеники депчи. Өзүмкү деп. Өзүмкү деп. Мына тарыхын бүт ушуларды издик деп берди совет мезгилинде. Анан ошону айтпай эле чынчына келгенде мына советтик Россияны айтса болот. Ушул цивилизатор болду деп бизге. Чоң-чоң илимпоздорун жөнөтпөйдү. Мына илимдер академиясына Тимирязев деген башында турду. Туурабы? Ошолор алып келип, ошолор эметип. Анан эми бүгүн келип, кээде жанагы жалган патриоттор бул совет өкмөтүн эле шишип алып атпайбы? Өзгөчө мына жаштар. Ушулар дейт 16-чы жылы бүт өзүнүн жанагы Сталиндин кезинде бүт кырган, сырганын бүт барын 16-чы жылдын эсебине жазып берген. Эми ага постсоветтик Орусиядан биз контрибуция талап кыла алабыз. Мындай да маселе бар. Мындай да америкалык дүйнөлүк окумуштуулар көп талашкан. Ким жооп берет? Ушуга депчи. Америкалыктар, америкалык кээ бир эмнелер бар, мына немистерди жамандап. Бардык үчүн ушулар азыркыга чейин кун төлөш керек деп. Ал болбойт да. Аны көп эмне айтат? Азыркы Россиядан биз эч неме талап кыла албайбыз. Себеби бул советтик Россия баш тарткан. Биз падышалык Россиянын мураскери эмеспиз деп. Туурабы? Кайра ошондой. Булар мураскер болгон эмес. Мынабу азыркы Россиядагы Россия Федерациясы деп атпайбы? Ошол мурдагы советтик Россиянын эмес, советтер союзунун мураскерибиз деп атат. Бизден калган карыздардын баарын байкуштар ушулар төлөп атат. Аяк бияка болгон карыздар. Анан ушулардан кантип биз анан кийин компенсация талап кылабыз? Тиги Германия, азыркы Германия деле фашисттик Германиянын эмес эмес да? Ооба, мураскер эмес да? Бирок төлөп атпайбы? Бирок мындай. Дүйнөдө тарыхта расмий түрдө соттолгон бир гана геноцид. Германия. Холокост. Аны жанагы Петрас деген, Джеймс Петрас деген бар, жазып атат. Эгер Холокостко окшоп ушундай контрибуцияны мындай өндүрүп алам десеңер, силердин дүйнөлүк эмнеде күчтүү лоббиңер болуш керек дейт. Маселе жабык экен. Биздин убактыбыз бүттү, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз 16-чы жылдагы окуянын быйыл 100 жылдыгы ошого карата кыргыз адабиятында бул окуялар кандайча чагылдырылды, эмне күнгө, эмне тескери болду жана кайсы проблемалары али күнгө чейин адабиятка кире элек жаза турган адамдар эмнеге көңүл буруш керек экенин уч кай сөз кылалы деп чогулганбыз. Саламатта болуңуздар.